Асқар Ақаев экс-президент мақамын қайтару мақсатында жоғарғы кеңеске қатменен қайрылғаны белгілі болды. Анын қаты сіздерге қачан келіп түшті, анан мәселе қачан қаралышы мүмкін? Бұл мәселені обращенияны бүгін алдым, ертеменен. Кече комитетке келіп түшіп тұр. Ертеменшке келгеннен кейін алдым. Емі бұл процесс бір күнде ле тоқтатылған процесс емес. Бұл Эймаева чоң мәселе, саяси мәселе. Ошон үшін бұл комитетке түшті, бірок біз азыр ойлап атабыз. Ал обращенияда ошо депутатский комиссия түзіп, ана ошо жерде карап чыгуу боюнча маселе коюп тур. Үч пункттан экен, өзүнүн эмелерин айтыптыр. Ойлорун айтыптыр, мындай болуш керек эле дегендей. Бирок бул маселени мен азыр ойлоп атам, бардык фракцияларга берем. Ушул жогорку кеңеште отурган бардык фракцияларга берем, алар болсо өздөрүндө карап чыгышат. Анан кийин эми бул коллегиальный орган болгондон кийин бир эле мен өзүм жаңгыз бул маселени чече албайм. Ошон үчүн азыр консультацияларды жүргүзөбүз. Анан эгер түзүлүш керек десе комиссия түзүлөт. Комиссияны билесиңер, ал 3 ай иштейт. Кандай чечим чыгат, бул экинчи маселе. Возможно, экинчи жолу бар, алар болсо карап чыгып, бул маселе нецелесообразно рассматривать этот вопрос деп дагы бир маселе коюшу мүмкүн. Ошон үчүн күн тартибине чыгабы, чыкпайбы, бул уже экинчи маселе. Сиздин өзүңүздүн жеке пикириңиз кандай? Азыр мен өзүм жеке пикирим айта албайм, себеби азыр айтып койсом бул туура эмес болот. Мен бардык фракциялар менен азыр консультация жүргүзөм, лидерлер менен сүйлөшөбүз, анан ошо менен жогорку кеңешке чыгарабызбы, чыгарбайбызбы, буга баа беребизби, бербейбизби, карайбызбы, бул уже ушундай маселе, экинчи маселе болуп калат. Аскар Акаев эмне үчүн экс президент макамын кайтарылышы керек деп эсептейт? Эмне деген жүйөлөрдү келтирип атат? Эми анын биринчи эң чоң эмеси бул мен болсо өзүмдүн эме менен өткөрүп бергенмин бийликти. Ошон үчүн мен ошол экс президент деген макамда калышым керек деп атат. Менимче эмки жума бул комитеттин кароосуна чыгат болуш керек. Мен дагы уктум ушу экс президент жанагы макамымы кайтарып бергиле деп. Бирок мен каршымын. Эми албетте Аскар Акаевдин деле мына айрым жакшы жактары бар. Мисалы ошол эле Борбор Азия өлкөлөрүндө мындай салыштырмалуу демократиялуу Кыргызстанды түптөй алдык да, эми ага дагы мындай, бирок кемчиликтери дагы аябай көп. Мисалы ошол эле убакта революция болгондо мына ушул ак үйдө алдына эл кылкылдап 10 000 деген адамдар чыгып каршы болгон да, эми жумушсуздук, жакырчылык болду. Анан ошо элдин баарын көзүнө илбей, чындыгында көзүн май басып, өзүнүн уулун, өзүнүн кызын бир эле учурда алып келип парламентке депутат кылып отургузду. Мисалы аялынын Кыргызстанды башкаруудагы ролу азырга чейин мындай бир аңыз кеп болуп айтылып жүрөт. Эмне үчүн Кыргызстанды, элди башкарууга ошентип баласын, кызын, аялын баарын аралаштырып үй бүлөлүк башкаруу деген сөз ошондо чыкты дейм. Ошон үчүн биз буга жол бербешибиз керек. Президент болом деген адам мындай таптаза болуш керек. Эч кандай мындай бир кемчиликтерге жол бербеш керек да. Ошон үчүн менимче экс президент макамын ага кайтарып бергенибиз бул туура эмес. Жогорку кеңешке дагы, абройуна дагы мындай дагы көлөкө түшүрөт да. Ошон үчүн мен өзүм буга каршы добуш берем. Акаевдин жазган катын көрдүңүзбү? Ал жерде эмне деп жазылат эми? Жок, мен маанисин уктум. Маанисин уктум. Ошол мен мыйзамсыз экс-президент макамынан ажыратылгам. Ошол убактагы тиги бийлик, жаңы келген бийлик мени ушу мыйзамсыз ажыраткан, мен экс-президент статусумду сакташым керек деген мааниде жазыптыр деп айтышты. Бул эми чыгат коомчулук албетте. Мен эгер жеке оюмду айтканда мен каршымын. Мен деле кечирип атам. Бирок мен ойлойм, ар бир адам кылган иштерине жооп бериш керек. Бир мал келет, ошол малда жооп бериш керек дейм да. Азыр мен түшүнүп атам, эмнеге ал экс макамын алгысы келе аткан, эмнеге ал суроо келе аткан, мен жашынакай эле түшүнүп турам, бирок мен каршымын. Анткени бул адам убагында президент болуп турганда колунда ушул Кыргызстандын келечегине көп салым кошконго возможности бар болчу, тилекке каршы ал колдон албай калды. Сиздин оюңузча эмне себептен экс макамын кайтаргысы келип атышы мүмкүн? Эми буга ар кандай нерселер болушу мүмкүн. Ну негизинен эле ошол, мен ойлойм, бул баягы тарыхта атын оңдоп кетүү болушу мүмкүн да.
Эми мага чейиндиле бир келип кетпедиби? Бир келип кетпедиби? Эми бир келип кеткенден кийин значит жеңилдик берилди окшойт деп ойлойм. Эми баары бир биздин президент болгон, алгачкы туңгуч президентибиз болгон. Мен жеке оюм макулдук берсек болот деп ойлойм. Анын тушунда ошо үй бүлөлүк башкаруу коррупция күч алганы айтылып анан ошого айыптап келишет да ал президенттен. Ушул жагдайды эске алганда анын экс макамын кайтаруу канчалык туура болот? Эми айтып атпайм, эми моралдык жактан да ал убакта үй бүлөлүк башкаруу болгон, коррупция күлдөгөн, ал нерсени баарыбыз эле билебиз. Ошон үчүн дагы алыста жүрдү да келе албай дегендей. Ошон үчүн революция болду да биринчи 2005 жылы. Эми баягы кыргыз элибиз жабырдуу, айкөөл, кечиримдүү элбиз да ошого. Мен баягы немеге таянып айтып атам да, былтыр келип кетпедиби? Келип, сурак берип чыкты УКМКга. Ал жерде может кечирим сурагандар, может мойнуна алгандар кээ бир нерселерди, может ушер жагын төлөп берген жагы бардыр, эми аны мен билбейм да. А менин жеке көз карашым ошондой. Эми муну карап көрүшүбүз керек да. Биз дагы эми убагында кандай иштер болду эле, анан эмне себеп менен кетти эле, ошол тараптарын карап көрүшүбүз керек. Демек азыр бир чечимге келе элек сиз, э? Азырынча бул маселе, бул сиз берген суроо боюнча мен азыр биринчи жолугуп атам. Бизге комитетке да эч ким алып чыккан жок, бизде фракцияда да каралган жок. Анан эми жыйын алып чыгышса карап көрөбүз да. Пока мен эч кандай чечимди жоопту айта албайм да. Мен каршымын. Себеп? Себеби ал киши этого не заслуживает. Мен каршымын. Демек эгерде бул жогорку кеңештин жалпы жыйынына чыгып кала турган болсо сиз каршы добуш бересиз? Каршы добуш беремин.